Ищете подходящий спортивный инвентарь по всему городу? Сравниваете цены? Огромный ассортимент спортивных товаров популярных брендов для взрослых и детей. Дордой Плаза. Все для вашей спортивной семьи. Көчөм болгон Асанов Эсен 2017 жылкы Польшада өткөн ИУ 23 жашка чейинки болгондор арасында дүйнө чемпионатынын коло медалдын ээси. Мына ошондой эле 2016 жылкы Түркиянын Чорум шаарында өткөн дүйнөлүк универсиада биринчилигинде алтын медалды ээледи. Машыктыруучу жана бул белдешке даярдаган Кыргыз Республикасына эмгек сиңирген машыктыруучу Алтынбек Шалаев Жалалабад. Көк түлкү жөн болгон Кайрат Түгөлбаев. Бакуда өткөн 2017 жылкы Азербайжандагы ислам оюндарынын коло медалын ээси. Машыктыруучу Кыргыз Республикасына эмгек сиңирген машыктыруучу Оңурзаков Ислам Жалалабад. Синий Трико получает первый пассив, один гол на все красные трико. Жана 130 килограмм салмактагы балбандар Сило азенине келип даярданып турулар бул жакка жакыныраак баскетболдук шектин астына. Бул жакта көрүүчүлөр, бул жакты бошотсоңуздар, азыр бул жакта Сило азен болот. Өйдөрө өтсөңүздөр же болбосо залдын тиги жагына өтүңүздөр, бул жак пьедесталды бошоткон. Thank you.
Бизнес-залда, 2017 жылғы